Pikiringerge köngül burugla. Pikiringeri sözge aylanat. Sözüngörge köngül burugla. Sözüngör kıymıl hareketge aylanat. Hareketingerge köngül burugla. Hareketinger münözge aylanat. Münözüngörge köngül burugla. Münözüngör taqdırıñardı tüzüp koyat. Urmatlar. Pikir. Bardıga pikir. Jılmayıp. Jaqşı. Ey, uu berip atsaŋ da jılmayıp içip koyasız dep öldür. Jılmay kala. Bırak jılmay. Peyil öte manülü. Şunday söz bar. Atın jaman bolsa satıp kutulasın. İtin jaman bolsa atıp kutulasın. Koŋşuŋ jaman bolsa köçüp kutulasın. Ayalın je güyöŋ jaman bolsa ketip kutulasın. Birok peyilin jaman bolsa netip kutulasın. Peyil. Gördünüz mü? Peyil. Munun dağına. Antpesek bolbayt. Garbatova grup spravlayt dep koyat go. Al başka al Garbatayga aytılgan. Бирок пейил жөн эмес. Пейилди да оңдосо түздө салат. Ал үчүн сөз түрү жакшы адамдарга жанашкала. Үй бүлөлүнү сактап калуу үчүн. Үй бүлөлөр да мезгил-мезгилден ооруп турат. Ошол ооруп аткан үй бүлөнү заматта кирип дарылап калбаса, карылык жашына жетпей өлүп калат. Үй бүлө да мезгил-мезгилден ооруп турат, урматтуулар. Ошондон эмне кылыңыздар? Келиңиздер. Үй бүлө бекем болсун десеңиздер, анда өзүсүн жан дүйнөсү ток, пейилүздү түскармайлы, анын баары боло берет иншалла. Байлык дүйнөнүн артынан кубаңыздар. Тапканга канагат кылып, эй, бүгүнчө кечке араба түртүп болсо да, бир пакетке 4 нан салып келсем, үй бүлөмдү багып атамбы? Менден өткөн бактылуу адам жок. Кудайга шүгүр деп иншалла. Бар тамагың болуп атат. Исрапкерчилик маселесинде да токтойм. Урматтуулар. Үйүңүзгө куда келеткен, же коңшуң келеткен, же энең келет экен, же көптөн күткөн сыйлуу коноң келет экен деп дасторконду толтура жасап атабыз. Биринчиден көп исрап кылбаңыздар. Бирок мен чыныгы исрап эмне экенин айтайын. Мисал үчүн, өзүңөр үйдө отурганда бир тамак жасайсыңар болду. Бирок мейман келет экен деп эки тамак жасап атасың. Бул мейманга болгон урматсы, бул жерде исрап жок. Мейман келет экен деп 4 нан алып дасторконго койдуң. Өзүң отурсаң 1 нан менен отура бересиң. Бирок мейман үчүн урматсыйдын белеси. Бул жерде исрап жок азырынча. Исрап качан? Бул эми келген коноктун урматсыйы менен жасалган дасторкон деп түшүнгүлө. Эми аялдар исрап качан болот? Качан гана сен жасаган муну торт, салаттардын, шириндердин бардыгы меймандар кеткенден кийин жээлбей таштандыга ташталса ушул исрап болот. Жегенге жарактуу болгон тамактарды ачытып, айнытып, таштандыга ыргытып ийип, жок кыла турган болсоңор исрап болот. Конок кеттиби, мынаны жей албайсың, көзүң жетеби, заматта кимге берейин, кое туруңуз, атасы могу жерге апарып бере калалы. Кошуна турган, өзүңдүн жаныңда турган муктаж болгон үй бүлөлөрдү, болсо жаныңда турган студенттердин квартирасын, жатаканаларды билип алып алгыла дагы, заматта момундай болгон учурда ошол жака жеткирип берип үйрөнгүлө. Исрап кылбагыла. Качан гана мынол жегенге жарактуу болгон тамакты жебестен жөн эле айнытып, кычытып, ыргытып берсең, ушу исрап болот. Дагы ушу нерсени айтайын, исрап темасында. Мынол жерде тамак турат, бир чыны тамак. Жарымын жеп тоюп калдың. Исрап болсун деп толук жеп коёюн деп өзүңдү зордо отуруп жейсиң го. Ал уже ден соолуктун исрабы пайда болду же. Ашказандын исрабы пайда болду же. Түшүнүп алдыңбы? Ошон үчүн аш казанды үчкө бөлүү керек эле. Биз үчкө бөлбөй койдук. Оптум занит. Чын. Урматтуулар, аялдар айрыкча үй бүлөдөгү ысырапкерчилик темасында көңүл буруңуздар. Аялдар, эне чоң мектеп, аялдар, аялдар күйөөсүн кошо тарбиялап коет. Чындап айтам, азыр эркектердин баарды апаң билет деп отурабыз биз. Чындап айтам. Апаң менен апасы деп, апасы эмне десе шуну кылып жүрүп коесуң. Биз шунтуп калдык. Демек аялдар бүт нерсе менен бир колу менен бешикти, бир колу менен дүйнөнү тербеткан аялдар. Ааламдагы проблема бул аял заттагы проблемадан улам келип чыгып атат. Унутпагыла.